Кыргызстан туусун көтөрдүң, чоң сыймык болду. Аракет кыласың, тренировка бересиң. Медаль жок, 5-чи место. Ушу голден скорго ошо сүйрөйт азыр деп аткан жерден сен Пашевидин сыяктуу болуп кетти да. Мындай эле жатып берди депчи. Кичине туура эмес кылып алсаң эле ошо бир кичинекей ката менен эле сен утуп калышың мүмкүнсүң да. ММАге байкабайсыңбы, сенде бар ошо Пальчиктерибизди оробой калып, сынкечүдөй болуп кеткен моменттер болуп калган да. саясатка дагы оюң бар беле. Жиним кирип калды, аябай жаман болду мындай. Күрөш бул бир гана спорт эмес, күрөш бул жашоо. Бул спортка, бизнес спортка. Эрлан, биринчиден мен үчүн өтө чоң сыймык. Эми кыргыз жудосу, кыргыз спорту дегенде ошол акыркы ошо 2 жылдын ичинде чын айтканда ошо сенин атың, сенин ысымың ар дайым чыгып турат. Негизи эле ошо акыркы 2 жыл мен үчүн, мен ойлойм, сен үчүн аябай ийгиликтүү болду. Мындай буюрса, спорт жөнүндө көп сүйлөшөлү. Азыркы Кыргызстан спорт тууралуу, дзюдо тууралуу, ушул Олимпиада негизи быйылкы жылдын эң эле маанилүү спорттук иш-чарасы болду. Негизи эле ар бир спортчу үчүн бул Олимпиада жөнүндө сүйлөшпөйлүбү, биринчиден. Сен үчүн Олимпиада кандай башталды? Кызыктуу башталдыбы? Мен өзүм ошол ачылыш аземин алып баратканда ошол жөнүндө көп талкуу болду го. Бул Европа такыр эле чирип кеткен турбайбы деп. А сен болсо ошол учурдагы биздин улуттук курама команданын туусун көтөрдүң, Кыргызстан туусун көтөрдүң, чоң сыймык болду. Сен үчүн кандай болду ошо Олимпиаданын башталышы? Негизи эле өзүңөр көргөндөй эле ачылыш аземи биз ойлогондой болбой калды. Чын айткандачы. Анткени буга чейинки Олимпиадаларда стадиондо өтөт эмеспи? Ошол негизи ошол жакшыраак экен да, стадиондо өтүшү жакшыраак экен. Анткени мындай баары мындай укомплектовано дегенде мындай баары бир жерде, баары мындай тияка бияка чачырап кетпейт. Азия оюндардын ачылыш аземинде эле ошондой болду. Стадиондо болду, анан ошол эле жерде башка мамлекеттин спортчулары отуруп эле полный ачылыш аземин көрдү да. А ушунусу мындай кичине башкачараак өттү да. Мен оюмча мындай бир чоң мындай жаңылуу болушту го дейм мен үчүн. Анткени ачылыш аземине мындай биринчи жолу катерлер менен чыктык. Кудайга шүгүр биздин Кыргызстаныбызга бирок бир мындай отдельный катер берип койгондочу. Анткени башка чоң өлкөлөр бир эле катерге 4-5 өлкө болуп мындай көрүнбөй деле калышты да. Бирок эми негизи эле ачылыш аземи мындай энергетикасы аябай сонун болду. Бир жагынан жамгыр төгүп токтотпой туруп алды ошол моментте. Анан ачылыш аземинде биздин байракты көтөрүп чыкканда эле ливень башталды, токтобостон жаап туруп алды. Эми ошону карабастан биз тубузду бийик көтөрүп до конца алып барыш керек болчу да. Жакын келгенде ошол Эйфелева башчынын эмеси аягында болуп калат да, ошо Эйфелева башчына жеткенде ошондо ачылыш аземи бүтөт эмеспи? Ошол жакка келгенде биздин кыргыз болельщиктерди көрдүк, колдон көрдүк, ичибизден аябай сүйүнүп, мындай өзүнчө мындай бир сүр болду да ошол жердинчи. Анан биякта карасаң, өйдө жактарда ошо президенттер отурган жак, биягында камералар турат. Эми биздин кыргыз болельщиктерибиз, көрөрмандарыбыз бизди колдоп турган аябай бир чоң кубаныч тартып алды бизге. Негизи ошо кыргыз тарыхындагы сен 8-чи адам болдуң ошол биздин байракты көтөргөнчү Олимпиада оюндарына аткан ошо 96-жылы, 2000, 2004 анан кийин ошо сен үчүн ошо башында белгилүү болгондо ошол Эрлан Шеров байракты ошо ачык аземде көтөрөт дегенде башында кандай сезимдер болду? Анан жоопкерчилик кандай бир сезилсе керек кичине болсо дагы? Эми негизинен мен ошо жаш кезден баштап башка спортчуларга карап, мындай башка спортчуларда эле ошону каалап жаткам. Мен өзүмчө бир кыялым бар болчу. Буюрса чоңойгондо Олимпиадага барып, биздин байрагыбызды өйдө көтөрүп дегенде бир сонун кыялдар бар эмес белем да. Анан ошол нерсе Кудайга шүгүр, Аллах Таалама чексиз шүгүр болсун ошондой мүмкүнчүлүктөрдү берип атканына. Эми негизи эле жаш кезден баштап ар башка спортчуларда эле мен кыялым ошо Олимпиада болчу, Олимпиаданын алтыны болчу. Ушунусу мага бир чоң мындай сабак болду десем болот ошол Олимпиада. Анткени көп нерсе көрдүм, энергетикасын байкап алдым, атмосферасын байкап алдым. Ошо сүрдөгөндү деле билиш керек экен, туура сүрдөнүш керек экен. Өзүңдөн ошо энергияңды башка жактарга чачырата бербей, бир гана өзүң кыялың менен, максатың менен умтулушуң керек экен да. Ошонун бир экиси ошо ката кетирдик, бирок ошону эмки Олимпиадада буюрса башкачараак кылып жакшыртабыз деп.
Ой, хорош. Это было шикарно, да. Баристерде дзюдоисттер ойлойт да баары мына нык болушат, чисто мындай үпчү эле күчкө салып эле. Дзюдодо бар экен го мындай. Күчкө салып күрөшкөн, анан кийин техника күрөшкөн. Бирок мына Краковецкий айткан эсимде да, мындай 50-50 дагы невозможно дегенде, кичине кээ бирде көбүрөөк сөздөй ошо күчкө басым кылыш керек дегенде. Сен кайсыга көбүрөөк мындай? Анткени ал чоң вестерде да. Ал плюс 100дөн ашык весовая категория болуп атпайбы? Ошого жараштуу ал физически жагынан ушуну болуш керек да. Күчтүүрөөк болуш керек. Кичинекей вестерге 60-66 килограммдарга наоборот. Техника, Көбүрөөк техника, ловкость, выносливость болуш керек да. Ал жакта мындай кашка бере койсоң, кичине катып каласың. Мына кыймылдарың кичине слаболашып кетет да. Ошолорго өзгөчө тренировка болуш керек. 60-66 килограммга 70-81 башкача тренировка, 90-100 плюс 100 башкача тренировка болуш керек да. Сен демек ошо физикага көбүрөөк басым алып турасың эле? Мен весовая категорияма ошо кичине көбүрөөк физика бериш керек экен да. Эми ошонун баарын чогуу алып кетейин деп атам. Ошо жаш кезимден баштап гимнастикадан алектенген, бирок 5 жашымдан болчу да ал. 5тен 6га чейин гимнастикадан алектенип, ошодон кийин гимнастика вообще жок болду да. Азыр эми кичине гимнастика кылып атабыз, неметипчи. Мындай ошо гибкость, акробатика, анан орусча айтканда ориентация в пространстве деп коет эмеспи? Ошол негизи эле дзюдого керек экен да. Дзюдого деле эмес, башка спорт түрлөрүнө керек экен да. Ошол күрөш, самбо болобу, мындай единоборстволор бар го. Ошолорго негизи гимнастика как база, как основа болуп барат экен да. Негизи эле балаңды эң биринчи спорт катары гимнастикага бериш керек деп уккам да, ошо туура деп ойлойсуңбу? Мен туура деп ойлойм. Анткени ошол жакта бүт ошо акробатиканын бүт элементтерин үйрөнөт. Растяжка, гибкость бүт жагынан мындай өнүгөт да, өнүгөт өсөт. Бирок ошол биринчи спорт түрү бул гимнастика, плавание болуш керек деп ойлойм да. Менин кызым Жибек дзюдо күрөш менен машыккандан бери өзүнө болгон ишеничи, ошо менен бирге адамдарга болгон мамилеси дагы өзгөрүлдү. Ишеними менен кошо концентрациясы, окуган жеринде стратегиясы, өзүнө алып жүрүшү бийигирээк деңгээлине чыкты десем жаңылышпайм. Убактысын теге кетирбей, сабагына да үлгүрүп, тренировкасына да үлгүрүп, башка жумуштарга да үлгүргөнү ошол жагы байкалып турат. Ден соолугуна келсек, дзюдо күрөшү өтө көп энергияны талап калгандыктан туура тамактанууга зарыл болду келишибиз. Туура тамактануу менен иммунитетибиз көпкө көтөрүлдү. Анткени буга чейин острый форма ангина менен ооручу, спорт энергиясы туура багытта алгандан бери ден соолугу бекемдеди дагы чындады. Уникум спорттун негизги философиясы бул балдардын табигый болгон потенциалын спорт аркылуу толук түрүндө ачуу. Спорт биз үчүн бул жөн эле курал, физикалык эле жагынан эмес, психологиялык жагынан күчтүү болот. Биз машыктыруучуларды, тренерлерди тандаганга аябай көп көңүл беребиз. Ошол спорт боюнча жакшы жетишкендиктери болуш керек. Экинчиси, тренер болуп иштегенине тажрыйбасы болуш керек. Балдардын психологиясын түшүнгөн адам болуш керек. Эмне дегенде тренер бул жөн эле спорт боюнча машыктыруучу эмес, бул балдардын ментору болуш керек. Уникум спортто дзюдодон тышкары дагы таэквондо, бокс секциялары бар. Бирок эң негизгиси бул гимнастика боюнча секциялар. Биз биринчиден болуп жеке залда спорттук гимнастиканы өнүктүрүп атабыз. Эмне үчүн спорттук гимнастиканын мааниси көп? Анткени спорттук гимнастика ар бир спортко, башка спортторго балага жакшы фундамент берет. Кичинекей кезинде гимнастика менен машыккан балдар кийин башка спорттордо аябай жакшы результат көрсөтөт. Мисалы дзюдодо деле. Биз улутубуздун деңи сак болуш үчүн биз кийинки муундарга кичинекей кезинен эле өзүнүн ден соолугун жакшы карашты, спортту жакшы адатка айлантырышты үйрөтүшүбүз керек. Мен жана уксам биринчи спорттун сеники ошо күрөш болгон турбу, жөнөкөй күрөш, дзюдо эмес. Эң биринчи спорт түрү гимнастика болду. Гимнастика болду. Андан кийин карате болду. Андан кийин тайский бокс болду. Андан кийин болсо ошо дзюдо менен греко-римский чого башталды да. Бирок биринчи ошо греко-римскийден баштап алдык. Андан дзюдону кошо алып кеттик да. Бир күн
грек-рим күрөшү бир күн жүдө болду да. Сен жана ММА-ге даярдангандай эле баштаган турбайсың көрсө. Бүт бар, каратеси да бар, тайквондосы да бар. Ошондой эле болду го дейм. Элдер чынын айтсам мындай, айтпай эле мындай, ММА-ге байкабайсыңбы, сенде бар ошо. Негизи ошондой эле бар. Бар ошо. Негизи бир ойлор ошондой кетет. Кетет да? Бирок ошондой ой болсо, ошондой максат болуш керек да. Анда сен мындай бир жагынан мындай бир гана жүдө менен алектенбешиң керек экен да. Ошондо сен боевой самбону, кикбоксингден деле, рукопашканы деле коюшуң керек. Жалпы ошо бүт эле единоборстволордун баарын камтышың керек экен да. Чогулуп кетишке бар ма? Ооба. Жүдөнү тандасаң, жүдөнү уже майын чыгарып дакын салып кетейин эми. Ошо биринчилерден болуп чыктың кыргыз спортчулардын арасынан. Ошондо өзүңдү ошо ачылыш аземинен кийин кандай настрой кармап, психологиялык жактан мен оюмча көбү күрөшүшсө керек өзүмдү кармаш керекмин, ошол жактан ошо чоң давление болгондо, кысым болгондо, анткени Франция бул дүйнөдөгү ушул жүдө мамлекеттеринин бири да. Ошо Япония, Франция 3 жылдыкка кирет го. Францияда өтө жакшы көрөт да жүдөнү, андан кийин түшүнүктүү болчу да. Францияда ошол көрмандар көп болот, трибуналар толугу менен келишет. Анан ошол кысымда мен өзүм жоготпош керекмин деп өзүм менен күрөштүмбү? Болду ошондой учурлар. Эми негизи күрөш бул бир гана спорт эмес, күрөш бул жашоо жерде эмеспи? Баягы кинода айтып кеткен элечи. Анан ошол эле жерде деле биз күрөштүк өзүбүздүн психологический жагыбыз менен мындай мындай бир адам эки жакка бөлүнөт эмеспи? Бир жагы жамандыкка неметип турат, түртүп турат, бир жагы жакшылыкка түртүп турат дегенде эле ошол бири-бириң менен ичиңен күрөшө бересиң. Эми сиз айткандай эле ошондой давление болду ичимен, жоопкерчиликти сездим, жакшы сездим. Эми аракет кылдык. Ачылыш аземинен кийин кичине көрүп отура алсак, ал жак кичине башкачараак болуп кетти. Европанын ошо бүт мындай тармактагы мындай өзүн көрсөттү десем болот да. Терс жактарын. Ошо терс жактарын полный көрсөттү. Эми ансын көп мындай ошол жакка көп көңүл бурбай эле өзүбүздүн ошо деревнябызга, олимпийский деревнябызга кеттик. Ошол жакка барып, жайланышып, неметип, настрой кармап. Эми менин оюмча психологический жактан мындай көп деле кеткен жокмун. Баары эле жакшы болчу, ментально деле даяр эле болчу. Негизи эле ушул Олимпиада оюндарына кандай даярдык менен бардың элең эми өзүң оюнча табында белең же мындай бир кемчиликтер бар беле өзүңдө? Мындай мен чын айтканда табында эмес элем. Анткени менин формам мындай слабылашып кеткен акыркы ошо күндөрүчү. Негизи биз ошо сборлорду, подготовкаларды, даярдыктарды көрүп, Олимпиадага 10 күн калганда биз Сочиде сбор өтүп аткан болчук да, Россия мамлекетинде. Ошол жакта сбор өтүп атканда ооруп калдым. 3 күн температура болуп жатып калдым. Ошол бир чоң ката болуп кетип калды. Өзүм сезишим боюнча настроюм деле башкача болуп түштү. Ошондон кийинчи. Эми ошодон карабастан өзүмдү мындай кой калдыма келейин деп белди бекем бууп дегендей өзүмө настрой кылып кой немечке жөнөшкө жакшылап настрой карма деп өзүмдү бир жагынан орусча успокаивать этип аттым. Негизи жаш балдарга дзюдо деле жакшы, гимнастика деле жакшы дегендей. Бирок дзюдодо көрдүңөр да, гимнастический элементтер көп. Аябай жакшы негизи жаш балдаргачы. Негизи могу балдарына жашта бир 10-11 жашта экен. Сен өзүң эсиңдеби эң биринчи чыккан ошо матта соревнования эсиңдеби? Ооба. Канча? Албетте эсимде. Мен 10 жашында баштасам 2 айдан кийин эле биринчи турнириме чыккам. Ошондо биринчи орунду алгам. Негедир мындай бир кичине база бар болчу экен да менде. Чыгып туруп эле биринчи орун алгам. Биринчи орундан кийин эле анан ошо экинчи, үчүнчү орундарды ала баштадым андан кийинчи. Бирок биринчи медалдын биринчи место алган эсимде да. Мында жок экен ана голливудский история башында уттуруп анан кийин кыйналып деген. Сразу эле уткан турбайсың. Бирок эң биринчи ошол болду да. Анан албетте утулуштар көп болду. Бирок биринчиси эсимде калды да. Биринчи орунду алганымчы. Сон жүрөм кетти. Мен үчүн эң маанилүү нерсе ой пикиримди адамдарга жеткирүү. Бул ишке берилгендик жана оптимизм. Кристал брендинин таза сулуусунун шыктандыруусу менен бул улуу тоолордон күч жана өжөрлүктүн символун көрдүм. Биздин желегибизди эл аралык аренада көтөрүп жүргөн спортчулардын жолун көрдүм. Бардыгы кичинекей булактан,
биринчи кадамдардан, машыгуулардан жана өзүңдү жеңүүдөн башталат. Спорт хаб спорттогу жеңиштерди гана эмес, спорт бул өзүңдү өнүктүрүү жол экенин өлкөгө көрсөтүүнү максат кылат. Биз жаштарды шыктандырып, жашоодо мүмкүн эмес деген нерсени жоготкубуз келет. Ар бир маек бул сабак. Кайраттуулуктун, рухтун күчү жана өжүрлүктүн сабагы. Спортчулар бизге жашоо бир гана жарыш эмес, биргелешкен сапар экенин үйрөтөт. Ар бир жеңишти баалоо маанилүү. Биздин ишибиз жаштардын жүрөгүндө өз чокусуна чыгууга болгон каалоону жандырган учкун болсун. Мен бир нерсени байкадым да, сеники юношеский дзюдодо жетишкендиктер аябай жакшы да негизичи. Азияда калдың, көп негизи жеңиштер көп, алтындар, күмүш, коло көп экен. Анан кийин ошол взрослый өрөң өткөндө мындай чын айтканда бир кыйынчылык кадимкидей болуптур да. Мындай медальдар да жок болуп калыптыр. Анан кийин бир убакыт өткөндөн кийин ошо медальдар кайра келип баштады да. То есть мындай көбүндө ушундай болот го, ошо мындай молодежьтон взрослыйга өткөндө кадимкидей мындай оорлошуп түшөт да мындай ситуация. Сеники ошондой болуп кетет менин байкашымча. Ооба, албетте адаптация кылышың керек. Меники ошондой болуп калды, мындай юниор кезекте күрөшүп жүргөндө, жаштар арасында күрөшүп жүргөндө. Ошондо Азия биринчилигин уттум. Анан Кубок Европа, Кубок Азиялерде жеңүүчү болдум. Бирок ошол кезде мен 81 килограмм салмакта күрөшүп жүргөм да. 81ден 90га секирдим и сразу эле чоңдор арасында күрөшүп баштадым. Бул эки эсе адаптация болуп түштү да мага. Анткени 90 килограмма сен адаптация болушуң керек, ошол калпка келишиң керек. 81 салмакта башкача экен, техникаң деле башкача болуп калат дегендей. И жаш өспүрүмдөр арасында деле кичине башкача деңгээл болуп калат экен да. Ошого деле адаптация болдум, аябай көп убакыт кетип калды ошого деле. Бир канча 2019-2020 өтсөм 90 килограммга чоңдор арасында ошондо бир 2 жылдай адаптация болуптур да. 2,5 жылдай. Вообще медаль жок болуп 2022 жылга чейин мен бир гана 5-орундарда алып бердим да. Бир медаль жок. Аракет кыласың, тренировканы бересиң, медаль жок, 5-место. Дүйнө биринчилигинде 5-место. Гранд Слам, Гран-прилерде 5-место. Ошо Всемирный универсиадада 5-место. Бүт жакта эле 5-место болот да. Меники ошондой буйрук экен да, эми мындай карагандачы. Эми ошонун эч колу түшүрбөстөн чөкпөй алдыга карай тренировка кылдык. Мага ошо 2022 жылы Азия биринчилигинде эме күмүш медаль берди да. Максаттар боюнча сураган эме дейм да, тиги Олимпиададан кийин биз ошол байкап калдык. Ушул Эрлан мындай күтүлбөгөн жерден саясатка аралашып баштаган сыяктуу болуп эсептелинди да. Анткени жаңы партия азыр түзүлүптүр. Жакында ошол шаардык кеңешке шайлоо болот. Андан кийин сен ошол рекламный акцияны көрүп калдык да. Бул эмне, сен саясатка дагы оюң бар беле? Жок, эми. Эмнеге андай чечимге келдиң дейм да? Саясатка негизи ой жок, бирок мындай караганда азыркы учурда ой жок, бирок кийинчерээк ой бар да. Анткени биз билбейбиз кайсы жакта болуп калар экенбиз. Бирок ар тараптан биздин мамлекетибизди өнүгүшүнө салым кошсок деп оюм ошондой бар эле да. Ниетим бар эле. Салым кошолу өзүбүздүн мамлекетибизге кандай тармакта болбосун салым кошсок жакшы болмок эле деген. Бирок азыркы учурда ошол партияда биздин байкелерибизге жардам берип атабыз. Анан өзүм деле бир-эки ойлорум, бир-эки мындай Бишкек шаарына кылчы ошо салым кошчу бир ойлор бар эле. Ошону бир кыла кетсем деген ойлор бар эле негизи. Ошонун себебинен да. Бирок жана шайлоо болот да, кадимкидей эле партийный список менен шайлоо болгондо сен демек атың ошол бюллетенде турабы? Ошондой болобу? Ошондой болот го дейм, бирок бул менин биринчи практикам да. Азыр көрөбүз. Мен ошол жактарды деле көп тааный бербейм дегендечи. Бирок демек кийин ошо спорттук карьераны аяктагандан кийин жемалып элесиң, эми дагы көп бар дечи, бирок андан кийин ошол саясатка, ошол Кыргызстандын спортун өнүккөнгө ошо костюм кийип, ошондой жакты алайын деген оюң бар экен да, аркалап. Эми ошондой прям ниет жок, бирок ар кайсы тармактарды мындай бир ойлоп коётам да, Мен билбейм 3-4-5 жылдан кийин же 10 жылдан кийин кайсы жакта болом билбейм. Алла таала бир гана Алла таала берет. Ошондуктан өзүмдү бир көрөйүн деп атам. Ар кайсы жактан кандай кылсам болот экен.
өзүмчө бир кыялдарым бар, өзүмчө бир ниеттерим бар. Ошонун баарын кылышка аракет кылабыз, көрөбүз. Бирок айтайын дегеним, сен 2 жогорку билимиң бар да. Ооба. Демек, эми билим ошого биринчиси кандай физкультурный академия, анан дагы экинчиси Национальный университеттин юриспруденциясы. Юриспруденция, демек юридикалык жакты билет, спорттук жакты билет, демек эмнеге жок дейм да, эгерде кийинчерээк. Анткени биздин ошол практиканы карасак, мындай ийгиликтүү саясатчы жок да, спортчучу. Убагында ошо Орзбек Назаров деле депутат болгон, анан башка биздин ошол спортчулар кичине аракет кылышкан, бирок көбү жок да мындай, азыркы учурда аз. Эгерде ошол спортчулардан бирөө чыкса, эмнеге жок дейм да эми. Эми билбейм, негизи эле биздин спортчуларда, биздин ошо ийгиликке жеткен спортчуларда деле ошондой ой болсо керек. Кыргызстаныбызга ошол тармактан деле бир салым кошуп калсак экен дегенчи. Бирок азыркы учурда айта албайм мен ошол бир гана политика жак менен даже басып кетем, ошол жак менен өнүгөм деген бир ойлор, конкреттүү ойлор жок. Бирок общий мындай бир ошол тармактарды бир көрөйүн деген ойлор бар да. Негизи ошол алдыңкы кайсыл мелдеши турат сенин планыңда? Азыркы учурда биз эмки жылга даярданып атабыз. Ага чейин ошо ноябрь айында неме болот. Клубтар арасында чемпионат болот Москва шаарында. Мен Казакстандын бир клубу бар, Жеңис деген. Ошонун атынан күрөшүп келем. Ошолорго бир күрөшүш керек болот. Андан кийин ошо эмки жылкыга даярданабыз да. Буюрса. Ошо негизи азыркы ошондой максаттар. Межсезонка деп коет эмеспи? Азыркы учурда межсезонка. Кичине тынчыраак убакыт деген. Тынчыраак убакыт. Даярданыш керек. Даярданыш керек деген убакытта. Бирок эң маанилүү убакыт ошол керек деп ойлойм, Ооба, ошол кыла албаган нерселерди кыласың да. Жетишпей калган нерселерди жетишип дегендейчи кылып. Могу кыргыз спортчуларынан айтып кетсең, акыркы ошолсун. Сен үчүн кыргыз спортундагы 5 эң сен баалаган спортчу ким? Бүт тарыхты алганда. Бүт тарыхты алганда мен оюмча бул биздин ошо жалгыз олимпийский чемпионубуз. Өзүңөр билгендей эле Канатбек Осмоналиев аябай мындай көп мындай ийгиликтерди жаратып берген байкебиз, атабыз десем болот. Ошондон кийин эле мен ошо күрөштү баштаган соң Ратбек Санатбаев жана ошондой эле Данияр Көбөнов, Канат Бегалиев биздин байкелерибиз, ошол жаш кезинде көрүп жүргөн байкелерим болчу да, мындай өзүмчө бир кумирлерим дегендейчи. Азыркы учурда ошо биздин эле дос балдар, биздин ошо коллегалар дегендей эле ошол Акжол Махмудов, Жоламан Шаршенбеков, Айсулуу Тыныбеков эжебиз, Мээрим Жуманазарова, Айпери, Эрназар, бүт баары. Ошол грек-рим күрөштөн караганда деле, эркин күрөштөн деле мындай бүт эле тармактардан караганда эле ийгиликке жеткен спортчулар аябай мындай башкача болот да, мындай. Ор басырыктуу дегендей, кичине мындай эмоцияларын контролдоп жүргөн. Ар бир ошол спортчулардан үлгү алса болот. Ошол ар бир спортчулардан үлгү алам. Анткени биз чогуу машыгабыз, ошол сборлордо чогуу болуп калабыз. Ар бирөөсүнөн мындай үлгү алып, мындай састарына карап, бунусу мындай кылат экен, тигиндей кылат экен деп. Ошол негизи баарынан эле ошо үлгү алып дегендей азыркы поколениялардан. Бирок негизи биринчи схватка болду. Болгондон кийин бизде ушу көрөрмандарды ишенич кадимкидей бекемделди. Анткени буга чейин биз эми сен дүйнөдөгү дзюдо дүйнөсүндө өзүң салмагыңда топко киресиң да. Анан 6-орунда азыр, Азыр по-моему 6-да бош киресиң. Олимпиада 4-чү болчумун. Алда 4-чү. Азыр 7 болуп калдым го дейм. Баарыбыз түшүнүп турганбыз да, ушул Олимпиада оюндарынан көбү ошол күрөшчүлөрдөн күткөн, балбандардан, андан кийин түшүнүктүү болчу. Дагы ким алыш мүмкүн, бул шереф алыш мүмкүн деген болчу да. Баарында ошондой. Андан кийин сен биринчи күрөшкөндөн кийин ошол пайда болду да кадимкидейчи. Бар экен Эрланда мүмкүнчүлүктөр. Анткени сетканы карасак, эми эгерде ошол испанецти утсаң, ар жагында бразилец болчу Маседо, Рафаэль, аны утуп жүргөнсүң да, эми уткан бала болчу. Демек полуфиналга чейин кадимкидей шанстар жаш экен деп биз да турганбыз ошочу. Өзүң мында сетканы башында көргөндө кандай ойдо болдуң? Эми негизи эле ошондой ошол схваткадан кийин испанец уткандан кийин Рафаэль Маседо менен болот экен. Андан кийин деп математика кыла берсе туура эмес экен да. Блин, мындай болсо жакшы болмок эле депчи. Ал мындай айтканда туура эмес экен. Анткени Алла Тааланын чечимине биз мындай кабыл болушубуз керек экен. Ошол тагдырга эмне жазылса, ошол болот экен да. Ошого биз шүгүрдөшүбүз керек экен ар дайым. Бирок биринчи схватка чыкканда Кубан балбан менен чыктым. Ал мындай караганда аябай күчтүү болчу.
ал өз формасына өз кабылына келген болчу да. Катуу, Ал аябай күчтүү болуп турган кезде бир ыкмага киргенде ал көтөрүлүп кеткенде, ошо көтөрүлүп кеткен моментте мен тартылбай калдым да, ошондой бир билдим да, өзүмдү ошо кабылдам эскемчи. Ошондой сездим да. Ошол негизи ошол тартып кеткен жакта, көтөрүп кеткен жак. Тартып кетчим да, башка учурларда. Бирок ошол учурда мындай болбой калды да. Сабак алдым, эми кийинкисине жакшылап бердим. Катаң эмне деп ойлойсуң? Анткени биз ушу көрүп атканда жакшы эле болуп аткан, анан аягында ушу голден скорго, ошо сүрөйт азыр деп аткан жерден сен эртерээк бүтүрөйүн деп аракет коюдуң, шашып ийдиң сыяктуу болуп кетти да. Негизи грузин балбандар алар мына күчкү күрөшөт да. Анан ал мындай корпустон күрөшөт. Белди кармапчы. Негизи белди кармаганга даяр болчумун, бирок ал негизи оң тарапка күрөшөт да, оң тараптан сол тарапка туруп алды да. Сол тарапка турганда мен ага чейин эле эртерээк бир ыкма кылып кетишим керек эле. Ошол ыкма кылайын десем, өзүмдү үстүмөн өткөзүпчү. Өткөзөйүн десем, туура эмес башка жака теп алдым да. Аласына теппей, көтөрбөй, тизе жагына теп алдым. Ошол бир ката болду. Анан ошол удержаниядан чыгып кетишим керек эле. Чыгып кетпегеним ошол жактан деле бир кичинекей ката бар болчу. Мындай изилдегенде башкалар караганда мындай көрүнбөйт деле да, мындай эле жатып берди депчи. Бирок дзюдоисттер караганда мындай башкача да бул, мындай ыкманы кичине туура эмес кылып алсаң эле ошол бир кичинекей ката менен эле сен утуп калышың мүмкүнсүң да. Ошондойго мындай учурап калдым да. Демек сен анын приёмун кылат экенин билип туруп, алдын ала алайын деп аткан жерден өзүң кармалып калып турбайсың ошого, Ооба, ал мындай өтө мык плотно кармалды да меничи. Кармалганда мен баары бир ошого чейин бир ыкманы кылышым керек эле. Анткени ал эртерээк жасап кетсе, уже билбейбиз дальше эмне болот экенинчи. Ошо эртерээк кылып кетишим керек эле. Опережение ойноп чо. Бирок өзүңө ишенич кадимгидей пайда болсо керек, анткени Олимпиада оюндарын сезип, мындай. Эми сенин салмагың 90 килограмм, мен бул эми бир 30дан ашып деле бара берсе болот да. Эми сен азыр жашсың, 26 жаштасың. Менин оюмча бул салмак категорияга өтө эле жаш возраст ойлойм. Табыңа балким 30га чейин барып калат деп ойлойм да мен, сенчи. Өзүндө ошондой болсо керек мен. Азырынча жашыраак экенмин деп, Жок, андай ойлобойм мен, азырынча жашыраак экенмин деп ойлобойм өзүмдү. Анткени мен Токиого негизи эле Токиого даярданып аткам. Токиого бир аз очко жетпей калды, бир аз упай жетпей калды. Ошого барбай калдык Токиого. Бирок жаш кезимден баштап ошо кыялданчы Олимпиадага барсам экен дегенчи. Оюм, максатым бар болчу. Анан ошо Кудайга шүгүр ошо Париж Олимпиадасынан бардым, көрдүм. Бүт эле ошо түп тамыры менен мындай минус жактарын деле, плюс жактарын деле, ката кемчиликтерин көрдүм. Эмкисин уже мындай башкача иштейбиз го дейм. Негизи эле ушул Олимпиада оюндарынан демек эң чоң сабак сен үчүн мындай сен айткандай разведка кылып, ошо Олимпиаданы көрүп, сезип билип, Олимпиада маты да өзгөчө болуш керек мындай караганда. Эми буга чейин сен чоң иш-чараларда жүргөнсүң, ошол эле Парижде деле күрөшкөнсүң, бирок ошол Гранд Слэм менен Олимпиаданын маты башкача болуш керек негизи. Атмосферасы. Чын айтканда, ошол Гранд Слэм Париж өтүп атканда атмосферасы экесе жакшыраак болчу да. Анткени ал жакта башка аренада өткөн болчу. Ал жакта Берси деген арена, ал жакта аябай көп киши отурган да. Негедир ошо Олимпиадада киши азыраак болчу го дейм. Наркы немеге караганда, Гранд Слэмге караганда. Анткени билеттер кымбатпы же эмне билбейм. Бирок Берсиде Гранд Слэм өткөн жерде ал ошо татамиге чейин отурушат да кишилерчи. Прям жаныңа чейинчи. Ошондой бир катар отурушат. 5000, 10000 келишет да адамчы. Ошол жактан мындай бир башкача энергетика болот, башкача атмосфера. Ошол жактан аябай мындай чоң рахат алдым да. Буга чейинки ошо Гранд Слэмдечи. Олимпиадада бирок башкача болуп калды. Ал жакта энергетикасы кичине башкача болуп түштү. Ошо биздин баристердики, күрөштүкү, ошо дзюдонуку бир өттү да, бир жерде өттү да. Бирок негизинен жалпы караганда аябай сонун өттү да. Биз ошо көрүп атканда өтө оор, сен ошол жеңилүүнү кабыл алгандай болуп сезилди да. Эмоцияны аябай ушул жакта билдирип, негизи эле дзюдоисттер эме болот го, мындай өтө сабырдуу келишет го, мындай жеңилсе да мындай акырын туруп кетип калышат го. Анан тияка барып чыккандан кийин ошол утабын көрдүк го, турганда жакшы эле турупту, маттан чыгаар менен эле иле баштабады. Сен ошол жерде эле маттан эле эмоцияң аябай чыгып кетти да кадимкидейчи. Анан маттан чыгып, уже олимпийский деревняга бараткан кезде өзүң менен сүйлөшүп, не деп өзүңдү мындай соороттун десе болот, өзүң кантип жеңдиң ошол жерден? Чын айтканда, ичиме мындай жиним келип калды. Мындай аябай жаман болдум, мындай мен эмоцияларды чыгарбай койдум, эч чыгарбай койдум, биякта калып калды, дагы эле биякта турат. Дагы эле турат. Бирок ошол эмоциялар ошо кийинки Олимпиадага чейин калат го дейм, менин оюмчачы. Анткени аябай мындай ызаландым. Жиним келип бир тарабынан, бир жагынан өзүмө жиним келип, кандай ошончо
мээнет кылып ошонча тер төгүп ошол олимпиадага даярдансам ушундай утулуп каламбы деген аябай бир немелер ойлор келди да. Ушул мага жүздөөн бир жакпаган жери ошол да негизичи. Тиги күрөштөн карасаң бир проход өткөзбөсөң, аны кийин оңдоп койсо болот да, башка жактан кирип, башка жакта кырмап. А жүзөөдө бир жерден мындай туура эмес кылсаң бүттү да. Ишиң бүттү, ошондо чаппайт да чын айтсам. Негизи эле жүзөөдө ошондой да, бир ката менен эле сенин тагдырың чечилип калат да. Канча даярдансаң, канча тренировка кылбасаң, барып туруп эле өтө бир сон формага келип туруп эле бир подсечка кылып туруп, сен мостко туруп эле койсоң, бир миллисекундага мостко туруп эле койсоң, всё. Сен уже ипон ал жактан эчтекени өзгөртө албайсың да. Ошон үчүн жүзүдө аябай мындай каталарды кечирбеген спорт түрү да. Ошондой айта алам да. Бирок бир жагынан аябай кооз, өзүңөр билгендей эле. Кандай ыкмалар болот? Ондай амплитудный ыкмалар болот да. Эми жакшы эле болду, менин оюмча. Сенден балким өзүң будан көп күткөнсүң, элдер да балким будан көп күткөн, бирок сенин күрөшкөнүңдү көрүп кадимкидей элдер да ынанды да, муну көрүп, акырына чейин мына күрөштү, акырына чейин болуп керектелердей болуп калат да, мындай. Кичине эмнегедир күрөшпөй койду деп элдер коркуп койду деп ойлойт го. Сеникин көрүп мындай аягына чейин күрөштү, жада калса биринчи ыкма кылайын деп аракет кыл деп, ошон үчүн бүт эл атынан айтам, ыраазычылык. Ошо күрөшкөн үчүн элге чын айтсаң, мындай карасаң, алтын медаль деле көп кереги жок да, ошо баланын, спортчунун каалоосу көп маанилүү да. Жанагы үзүрдүн кол утканын көрүп алып, анын ошо каалоосу, биздин спортчулар көрөбүз, алардын ошол өзүнүн ишине болгон мамилесин көрүп, ошон үчүн биз ошо сүйөбүз да спортчуларды. Ошон үчүн рахмат айтам негизи элечи, ошол олимпиада үчүн. Мен оюмча бул бир гана башталышы, бирок башталышы өтө жакшы башталды деп ойлойм. Анткени былтыркы жылы ошол Азия оюндары болду, ошо Гранд Слэмдерден дагы медальдар бар. Жүдодо өтө конкуренттүү спорт. Анан сенин дагы салмагың менин оюмча эң конкурент салмактын бири да. Сен өзүң ошо олимпиаданын алдында кимди көрөт экен фаворит катары? Ошол эле менин весимде грузин балбаны болчу. Бекаури ошо Токиону уткан олимпийский чемпион болуп барды. Азыр Парижде утту, двукратный олимпийский чемпион болду. Жапжакшы бирок. Эми негизи мындай айтканда, мен ошо жарым жыл сбор өтүп калгам да Грузияданчы. Мындай карасаң өтө деле тренировка кылбайт да алчы. Бирок бир жагынан ошо мындай нагло күрөшөт да. Кармап туруп эле любой приемго була не була деп кирет да. Кирип окшош кетет, чабат. Окшпой калса аны чабат дегендейчи. Ошондой мындай орусча айтканда удачасы бар экен да, спортивный удачасы бар экен. Алла таала берип атат. Сунап албасам болот да? Алып, конечно. Негизи суу алып эши балдарга. Алып болот. Арганда негизи тренировкаларга көп киребиз да. Көп кирип болбойт дегендейби? Көп кир болбойт, көп кан болбойт, негизи көп кан болот да биздин кимолорчу. Ошого көрүнө бербейт дегендейчи. Жууганда деле жакшы да. Бирок көп жуу берсең көктү мындай цвет чыгып кетет да, бизде. Бозоруп калат да. Ошого жакшы кимолорду алабыз да. Японский кимолорду алсак жакшы да. Канча турат например? Эң жакшысы? Бир кимоно $300-400 болот да. $400 болсо бир кимоно, эки кимоно $800 болот да. Доставкасы менен $900,000 болуп кетти. Миңге чыгып турбайбы? Если надпись тияк-бияктар менен поезддер полный комплект болсо, ошодон деле ашып кетиш мүмкүн да. Ничего себе. Ар бир пальчигибиздин ооруп чыгабыз. Бир-эки жолу пальчиктерибизди оорубай калып, сынып кетчүдөй болуп кеткен моменттер болуп калган да. Бокста бар го, тейпирование, ошондой эле сыяктуу да, билдиш? Кадимкидей эле. Просто пальчиктер болуп калат. Только пальчиктер болот. Жүзөдө эң популярный жаракат эмне, например, футболдо кресты, миниск да? Пальчиктер да. Сен үчүн Кыргызстандагы, кыргыз тарыхындагы жүзөчүлөрдөн 5 айтпайсыңбы? Биринчи орунда могул эмнеге деп батыраак бергенде кыскача айтсаң. Эми биздин олимпийский призерди билесиңер да? Легионер Айдын Смагулов. Ошол эми эң биринчи биздин спорт, биздин ошо Кыргызстандын спортуна негизи эле олимпиададан медаль алып келген. Ошол го дейм. Эгемендүү Кыргызстанда эң биринчи. Эң биринчи ошол. Анан экинчи негизи көп бизде. Биздин байкерлерибиз бизге ошо көп нерсени үйрөткөн байкерлерибиз бар.
Юрий Краковецкий, Азат Кубакаев, Чыңгыз Мамедов, ошондой эле биздин мурунку учурда күрөшүп кеткен Ислам Баяринов байкелерибиз, ошо Эркин Ибрагимов азыркы ошол башкы машыктыруучубуз. Ошондой эле мурунку ошо СССР убагында күрөшүп жүргөн кыргыз дзюдосуна аябай чоң салым кошкон Абдужалил Юнусов биздин мурдагы башкы машыктыруучубуз. Ошол деле аябай бир чоң салым кошту негизи эле биздин дзюдобузга. Анан ошондой эле ошол моменттеги тренерлер, ошо Турат Бахашевич, Сергей Мистрюков, менин агайым, Кузьмин Роман Владимирович агайым. Негизи ошол немелерибиз көп, жакшы агайларыбыз көп. Мурун деле күрөшүп жүргөн агайларыбыз көп да. Ошол жакшы көп салым кошуп кеткен да. Азыркы учурда деле көп салым кошушат. Ошол негизи биринчи ошо пятерка Айдын Смагулов, Юрий Краковецкий, мени эсептебеген да, конечно же. Ошо кыргыз дзюдосунда салым кошкондор. Чыңгыз Мамедов, Ислам Баяринов, Азат Кубакаев. Пятерка ошол менен эле бүтсө, анан алтынчысы ошо кошулуп кете берет уже. Биздин поколениядагы менин дос балдарым ошо Айбек Улукуланыч деген өз салым кошот. Асаат Масабиров дос балам, ал деле өз салым кошуп келет. Жана ошондой эле башка биздин спортчуларыбыз. Кимди унутуп калсам, ошол кечирип коелу. Ошол кечирип койгула. Эң кичине айтам деп. Азыркы учурда биз азыр ошол Кыргызстандын улуттук курама командасынын машыгуусуна келдик. Негизи көп учурда киргизе бербейт, бирок ошол Эрландын ошо авторитетин колдонуп туруп, ошо машыгууга келдик. Кыргызстандын элитасы толугу менен келген. Жакта машыгуу атышат. Чынын айтканда бирок тарыраак экен. Спартактагы зал өтө душный болуп, ысык болуп, спортчулар ойнойт мындай кадимкидей эле кысылып калыптыр. Лекке каршы ушундай абал экен. Мен бирок башка залды билем. Дигора Кандо эле, ал жакта мындай кенен да, биякта лекке каршы ушундай абал жакшы эмес көрүнүш сыяктуу. Самая натуральная вода «Кристалл». И самое важное, мне кажется, то, что это наша отечественная вода. Эң мындай негизги сен үчүн сабак, анан кийин эң негизги эмнени өтүш керек экен? Кандай деп ойлоп калдың Олимпиада өткөндөн кийин? Олимпиадага негизи эле биринчиден психологический жактан даярданыш керек экен. Мындай өзүңө уверен болушуң керек экен, Алла Таалага полный мындай таяныш керек экен. Таваккул кылыш керек экен Алла Таалага. Ошентип эч нерсени ойлонбостон чыгыш керек экен да. Негизи эле күрөшүн карасаңар, Олимпиадада күрөшүн, башка балбандардын күрөшүнчү мындай кичине коркуп чыгышат да. Мынтип азыр утулуп калбайын, ката кетирбей, лишний көп приемга кирбей. Ошодон эле мындай анализ кылса болот да. Көбү коркуп турушат. Ошо психологический жактан даяр болсоң, мындай формаңда болсоң, экинчиси
анан өзүңө ишенимиң чоң болсо, Алла Таалага таянсаң, все алга карай ура беретсиң, кете беретсиң. Эми ишенебизсең буюрса кийинки Олимпиада оюндарында мага чейин да канча негизи дзюдо дүйнөсүндө көп го, гран-прилер бар, гранд-слемдер бар, Азия биринчиликтер, ошондон эми билебиз, ишенебиз, медальдар болот, жеңиштер болот, эң башкысы эми жаракатсыз, ошол өтө маанилүү бул спортто негизи билебиз. Чоң рахмат сизге ушул маекке. Ийгилик. Чоң рахмат. Бул спорт хаб, бизнес спорт хаб. Көңүлү тапырсың болуп жырга, эң мыкты коноктор, сонун маектер, кызыктуу долбоор, өзгөчө контент. Бул спорт хаб, бизнес спорт хаб. Көңүлү тапырсың болуп жырга, эң мыкты коноктор, сонун маектер, кызыктуу долбоор, өзгөчө контент. Бул спорт хаб, спорт хаб, спорт хаб, бизнес спорт хаб, спорт хаб, спорт хаб, спорт хаб, бизнес спорт хаб. Oynat.